Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылчу машина 2019 жылкы Kia Optima, эки объем, автомат коробка, комплектациясы базовый. И машина тууралуу айта кетсек, ушул бир жеринде ушундай минусу бар экен по кузову. Выкуптан чыгыптыр, байке өзү 2 жылда 2 миллион 400 000 выкуп калып кутулуп бүтүптүр. Бир сыйра көргөзүп чыгайын по кузову. Анан ичин көргөзөм, пробегин көргөзөм, анан условиясын айтам. Вроде бардык эле жакшы, состояниясы өзү масловый, салондон алып чыккан дейт байке. Көрүп атасыңар, бир кол минилиптир, жакшы машина экен состояниясы. Чехолдор мондай светлый чехолдор салыныптыр под кожу. Пробегин айтсам, пробеги өзүнүн оригинал пробеги экен. Так, азыр бусмунак деп туруп отура алам машинага. Өзүнүн оригинал пробеги экен, пробеги 203 918 километр. Базовый комплектация, автомат коробка, полный электропакет, штатный мафонор, климат, прикуриватель AUX, USB, бардыгы бар, бардык керектүү нерселер, комфорт плюска керектүү нерселер бар да бул машинада. Базы 1 250 000 дейт, кеми бар, сүйлөшсөңүздөр болот. Видеонун описаниясына номерди калтырам, байкен номер. Азыр по традиции машинанын багажнигин ачып тазигин көргөзүп коеюн. История боюнча ДТП жок дейт. Көрүп атасыңар, жакшы таза тыккан айдалган машина. Запаскасын көрдүңөр, полноразмерный запаска, тазиги целый. С капотун ачып көргөзөйүн. Капотун көргүлө, мотордун эки объем башкы жагынан эч урунган кассеттарын көрө алган жокмун. Мээсин жасаш керек байке, мотордун майын, коробканын майын алмаштырыш керекпи? Кандай кылыш керек? Келип калды уже. Видеонун описаниясына номерин калтырам. ИП-дан желательно өткөзүп алыш керек дейт өзүнө сатып алган адам. Видеонун описаниясында номерлерге чалып, дагы кошумча суроолоруңар болсо берсеңер болот, сүйлөшсөңөр болот. Реклама боюнча бекер реклама кылып атам, машиналарды бекер тартып атам аз достор. Экрандагы номерлерге чалып байланышып сүйлөшсөңөр, WhatsApp'тан жазсаңар, келип машинаңарды тартып YouTube'ка чыгарып берем. Бекер тартып чыгарып берем достор. Бул видео менен бөлүшүп койгула, бул видеого лайк басып койгула. Комментарий калтыргыла да, кандай суроолоруңар бар болсо, балким комментарийден жооп беретирбиз. Же видеонун описаниясындагы номерлерге чалсаңар болот. Базы 1 250 000, сүйлөшсөк болот дейт. Дагы бир жолу айта кетейин, көрө калгандар дагы бир жолу угуп алгыла. Чоң рахмат көргөндөргө, эмки видеолордон көргөнчө аман эсен болуңуздар достор.